Балыкчы Барскон унаа жолунун 126дан 134кө чейинки 8 чакырым аралыгы Кыргыз автожол курулуш компаниясы тарабынан салынууда. Бүгүнкү күндө мында 50дөн ашык техника, 100дөн ашык жумушчу тартылып, асфальттын биринчи катмары басылууда. Асфальт иши жүрүп атат. Биздин Карамакта азыр общий ББКда 130 киши иштеп атат. Анын ичинен азыр 126 километрден 128 Тозор айылынын ичинде асфальтты баштадык. Кудай буйрса көчө баштаганбыз. Өз мөөнөтүндө каражатты толугу менен, убагы менен берип турса, биз бүтүрүп кеткенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Балыкчы Барскон жолунун 126-143 чакырым аралыгындагы 17 чакырым тилке башында жергиликтүү курулуш компанияга берилген. Өткөн жылы алар 6,5 чакырымынын бир тарабына асфальт төшөп үлгүрүшкөн. Кийин жол курулушун тездетүү максатында долбоор кайра каралып, аталган тилкенин 9 чакырымы кытайлык China Road компаниясына өткөн. Жетишпей каласыңар деген менен бизге 9 километрди ошо даяр жерибизди China Road'го берилди да. 135 километрден 139 километрге чейин бир тарабы асфальт басылган. Быйыл ошо жерден баштамакпыз, бирок биз берилгенден кийин азыр 134 бер жакта болуп калат. 126 километрден баштап атабыз асфальтты. Азыркы тапта 8 чакырым жолдун бир тарабына асфальттын биринчи катмары төшөлүүдө. Кар жылуу өз убагында бөлүнүп, аба ырайы туруктуу болсо, куруучулар биринчи катмарды бир айдын ичинде толук бүтүрүүнү пландашууда. Бардык нормаларга жооп берет бул жол. Туурасы мунун 880, биринчи слойдуку 9 сантиметр, ал эми экинчи слойдуку 6 сантиметр болот. Азыр бардык жактан эле текшерүүлөр келип атат, министрлер келип атат. Лаборанттар бизди текшерип атат, консультанттар. Сапаты жакшы, сапатында текшеришет биз салгандан кийин. Бардык талаптарга эле жооп берип атат. Баары проект боюнча кетип атат. Белгилей кетсек, Балыкчы Барскон жолунун курулушу 2021 башталып, бүгүнкү күнгө чейин толук аяктай элек. Жол 4 тилкелүү болуп, туурасы 21,5 метрди түзөт. 141 чакырым узундуктагы жол азыр 7 бөлүккө бөлүнүп, ага 4 жеке компания жана 1 мамлекеттик ишкана тартылган. Аларга жолду быйылкы эгемендүүлүк күнүнө чейин бүтүрүү тапшырмасы берилген. Данагүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.